Туугандар, мына ушул магазиндеги ушул турган товарлардын 99% биздики эмес да. А биз өндүрүшүбүз өлүп калган. Өндүрүш өлүп калган. Мына ушул өндүрүштү кайра жандандырыш үчүн биз сөзсүз түрдө сырьё жасашыбыз керек. Ал сырьёнун баардыгы эмне? Жерден чыгат. Ошон үчүн бак отургузушубуз керек. Баардыгыбыз бак отургузуп, мына ушул конфеттерди, мына ушул соктордун баардыгынын материалы жерден чыгат. Баардыгы ушул печеньелардын адам жегендин баардыгы жерден чыгат. А бизде 3,5 миллион гектар ишке жарамдуу жерибиз бар, биз ошону иштетпей атабыз да. Мына ушуга амал кылышыбыз керек туугандар, баардыгыбыз. Килейген магазинде 99% башка мамлекеттин товарлары. Обидно? Очень обидно. А вам не обидно?